Саламатсыздарбы, консультанттар! Мен силер менен Исакова Айжаркын. Биз бүгүн төлөнгөн, төлөнбөгөн заказды кайсы жактан көрүп алабыз, ошону көрсөтүп берейин. Мынакей, биз личный кабинетке кирип алдык. Ал жерде деген могу жерде үч адамдын сүрөтү турат, ошону басып алабыз. Мынакей, өзүбүздүн группабыз менен жасап аткан товардын немелери, балдары көрүнүп турат да. Мына могул жерде, мисалы үчүн, набрано баллов деп атпайбы, 8,58. Бул биздин кетирген заказыбыздын, төлөнүп алынган заказдын баллы экен. Ал эми астындагы 73,97, бул заказ кетирген товардын баллы болуп эсептелет экен. Ал үчүн биз мына могул жерде «Отчет по неоплаченным заказам группы» деп, ошону басабыз. Ылдый өйдө кетирип, валютабыз кыргыз сом менен алынат. «Посмотреть» деп басабыз. Мынакей, кирип алдык. Бул жерден биз өзүбүздүн аты жөнүбүздү карап, ушул жерде качан заказ кетиргендерибиз, канча сом төлөнгөн жана төлөнбөгөн экен, группабыздын товарларынын заказдарын төлөгөн, төлөнбөгөнүн ушул жерден билип алат экенбиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сак саламатта туруңула.